ушул эми гигант манжалар менен кандайдыр бир жарыштарга катышып көрдүңүзбү? Элдештерге? Жок, катышып көрбөдүм. Сиз көрбөдүңүзбү? Сизден дагы, сиздин манжаларыңыздан да чоң адамдар бар экен өлкөбүздө. Ошо бир эле конкурска катыштым, ошо санат шоу менен. Башкасына көрбөдүм. Yetiniz çeveyiz de basalım, koyun var mı? Siz. Dostum, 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 dostum. Yer elçi, kilit dostum. Ye, faizlikle kalmay. Sizler körüp durgan bu gigant koldor. Batken oblusunun turgunu. Жороев Панчбек экенин колу. Мындай кылып коесузбу? Мынакей.